Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, Универсал базар YouTube каналыбыздын катталуучулары! Сиздерге бүгүн, 2022-жылдын 1-январь күнү, мен сиздерге а дегенде эле жемдерден баштасам, туугандар, жемдерден баштасам. Сиздер биздин чыгарылышты акырына чейин көрүп, ой пикирди комментарий калтырып туруңуздар. Анда а дегенде эле биринчи мына ушул складдагы жемдерден баштайм. Бул складка мына ушул главный воротадан кирип эле, сол жака бурулуп, мына контейнерлерди бойлоп түз кирип келе бересиздер. Эки түрлүү тегермени бар. Мобу тегерменде жемди үч төрт кылып чыгарат, ал эми анысында нардеги менен жүгөрүнү сатат. Алло. Мамыраз аке, ассаламу алейкум! Бүгүнкү жаңы жылда а дегенде эле жемден баштайын дедим. Эми негизи жаңырган жаңы жыл да эми 2000 2022де сразу биз жемден баштайлы, а? Давай. Эмнени сурап атасыз? Мына жүгөрүнү кымбаттап атат. Иштеп десем, бул Канча дейт? 26 дейби? 26,5. 26,5, тозма бир көрсөңүз. О, неме? Вот өзүчү. Жанын өзү 26 сом берди коят да. Че, биз эми тартылган 26. Ондо мен жемди кыскача сурап кетейин, а? Мына күнжара канча болуп атат? Күнжара 35 сом болду. 35 сом. Кебекчи? Кебек ушулар Казакстандыкы. Казакстан. 21 сом 50 тиyin. 21 сом 50 тиyin, а? Көраганга. Булар күнжаранын экинчи сорту же бул деле? Ол экинчи сорт. Экинчи сорту. Бул канча болуп атат? Ол 33 сом. 33 сом. 32 сом, 31 сом. 32 сом. Мына жүгөрү 27 сом, 26 сом. Yo, 26 сом мына дәні. Мына бул кааласа, мынау чүйдүкү. Чүйдүкү. Наркы местный, мына өзү неменики. Ноокат. Ноокат. Ошол 26 сомдон булар. 26,5 сомдон мына тартылган. Өтө майда тартылган эмес. 26 сом 50 тыйындан. Ооба. Баркы арпа российский, бир 10%, 15% будай аралашкан. Канча дейсиң? Бул канча болуп? 26,5, 26 сом. Ооба, 26,5. Тартылганы 26,5. 26 сом 50 тыйын. Рахмат сага. Кебек качан келди? Кебек кече мурун күнү келди. Мурун күнү келди, а? Кебектин эки түрү бар. О, Казакстан бар, бергидей. Казакстан ак кабыян бар, көк кабыян бар. Эки түрү бар. Мынау канча, мынау? Болушу. Оптумга. 21 сом 50 тыйын. 21 сом 50 тыйын, а? Өтө ундуу кебек. Өтө жакшы. Мен эми ушул эле чыгарылышка буудайларды, жемдердин дагы бир эки үч түрүн сиздерге кошуп кетейин, туугандар. Эми биз сиздерге мынау КамАЗдагы бааларды, фурадагы бааларды билүүнү баштайын. Мынау фурада кебек келиптир. Казакстан окшойт, а? Бишкек. Бишкекпи, а? Бишкектен келиптир. Көрбөйлүбү жакындан барып? Кабы дагы жакшы экен, а? Күчтүү каптар экен, а? Заводской тигилген боюнча экен. Канчадан болот эми бул килограммы? 21,5 bo'lyapti. 21 сом 50 тыйын, а? Ооба. 21 сом 50 тыйын. Ko'proq olsa 21dan beryapti. 20дан сураган канча? Көбүрөөк алса. 20dan. 20дан жокпу, а? Ооба. 20 70 tiyindan qilib beramiz tonnaga. 20 сом 70 тыйын. Ооба. А? 20 сом 50 тыйын ham өтө күч келсе. 50 tiyindan o'zimizga to'g'ri shunday kelib qoladi. Bu dag'i o'sha. Бул дагы силерге карай. Ооба. Bu dag'i Bishkek. Бул дагы Бишкек. Канча болуп атат эми бул? Birdek seni. Бул дагы ошол 22 сом, 21 сом 50 тыйын, а? Ооба. Кебек бул башкачаракпы? Ооба. Бул Tegirmon отдельно. Башкачараак. Жүгөрү канча болуп атат? Jugori 26 so'm bo'lib o'tadi. 26 сом. 25,5 berib o'tamiz. 25,5 берип атасыңар, а? Өтө жакшы. Казакстандан келгенди дагы бир көрсөтөйүн эми, туугандар. Мына фурада бул дагы түшүрүлбөй ушул жерде оптом ценада сатылып атат. Базар ичиндеги анан оптовый ценаны баарын чогуу билесиздер. Бул канча болуп атат? Bu dag'i birdek o'shunday. А, бул дагы 21 сом 50 тыйын, а? Ооба, 21dan optimga berib Бунун o'tamiz. бирок Уну сапаты көпчү. башкачараак, а? Undu kebek mana. Унду. Үчөө бир Buning эле. ichida bug'doyni maydasi dag'i turadi mana. Бул башкачараак экен, а? Ооба. Башкачараак. Анда эмне кылайлы эми, сиздер үч фураны. Кармап турасыздар. Ооба. Эгер кызыккандар болгон болсо, балким, доставка кылышы мүмкүн башка областтарга. Доставка болот. Мүмкүн, Баткенгеби же башка райондорго, ооба. Ооба. Анда сиздердин телефон номериңиздерди мен калтырып кетейин, а кимдикин калтырайын? Меники. Айтыңыз. 550 менен. 0550 менен. 641. 641. 642. 642. Универсал базар. Ушул номерге байланышка чыгасыздар, туугандар. Жем тууралуу маалыматты кеңири берет. Кебек издеген болсоңуздар, жүгөрү издеген болсоңуздар, Бишкектен мына ушул машиналар менен әкелип берет экен. Арпа, буудай. Арпа, буудай, эми баардык түрү, а? Ооба. Өтө жакшы. Мына ушул жерде жемдин түрү бар экен, туугандар. Укам, аде, иштер жакшыбы? Жакшы экен. Жем тууралуу бир маалымат берчи мага. Ол 30 сом. Келе. Жем тууралуу бир маалымат алайынчы укам сенен. Мынабу адегенде мына карадан баштайлычы, эмне бул? Бул семечка экен. Семечкабы, а? Ооба. Канчанчы сорту бул? Жок, бунун сорту жок экен. Сорту жок. Бирок бул Россияныкы экен. Россияныкы? Ооба. Муну эмне көбүрөөк жейт, малдын кайсы? Малга, уйга. Уйга? Уйга, өгүзгө. Букага, а? Ооба. Жакшы. Канча сом бунун килограммы? 25. 25. Мынау жүгөрүчү? Бул бадырак мака да. 60 сомдон экен. 60 сомдон. Ооба. Буудайчы, буудай? Буудайлар 28ден экен. 28 сомдон. Калгандарын жогоруда сурап өттүк. Күнжарачы? 35ден экен. 35 сом. Кебек наркы, арпачы? Арпа 27, 26 жарымдан берем ошо. Тузчу, туз? Туз 15ден экен. 15 сомдон. Анда биз мынау аралашма жемди билели, туугандар. Бул малдарга өтө пайдалуу, баардык жагынан аралашылган. Бунун килограммы канча болуп атат? 23дөн экен. 23 сом, а? Ооба. Өтө жакшы. Бул буга чейин мен базарларга тартып жүргөнүмдө 16 сомдон башталган болчу. Андан бери көрүп атасыздар, баалар көтөрүлүп, бул дагы 23 сомго чейин баасы көтөрүлүптүр. Мына жемди мындай карасаңыздар, чындыгында өтө жегичтүү, жакшы нерсе. Жакшы жем. Бүгүнкү чыгарылышта мен сиздерге Ноокаттагы жем базарды колдон келишинче билип өттүм. Кайсы жемдерди дагы билбей калдым. Аны көбүнчө сиздерге керектүүсүн баарын эле билип өттүм окшойт. Күнжара, жүгөрү, буудай, арпа баарын билип өттүм. Кебекти, аралашма жемдин баарын билип өттүм, туугандар. Эми сиздер биздин чыгарылыш жаккан болсо, класс деген бөлүгүн басып, видеолорду колдоп койсоңуздар.